А, журтум, абалкыңды сурасам, атагы дайым кылымга. Ак калпак кыргыз эле элек, анда биз кимден кем элек? Калкылдап жаткан тетиги кытай журтка тең элек. Бүгүнкүңдү сурасам, бүктүшүп эле кем болдук, кенибизге ээ болбой, келгиндерге жем болдук. Эгемендик алганы этек жеңиң узарбай, элкин куштай уча албай, Айкөлдөн калган кайран эл абыкеге басындың. Ооп кетип аргасыз оруска кирип чачылдың. Көркүң калбай байыркы көбөштөргө жем болдуң. Канаты барат жайылып катар учкан куш элек, казак журттан кем болдуң. Өсүп барат күнүгө өз тууганым дечи элек, өзбекке кайдан тең болдуң? Атаңдын көрү дүнүйө маасы жокто менсинип көлөш чыгат турбайбы? Манас жокто арманай көбөш чыгат турбайбы? Курманбек, Аскар ажоолор кудум көбөш болушту. Кан таладай талашып, каныңды мыктап сорушту. Каратып туруп өзүңдү, какшасаң укпай сөзүңдү, кайран жериң каркыра казакка берип коюшту. Кумунан алтын куюлган кум төрдү талап тоюшту. Үзөңгү куушуң үзүлдү, үлдүрөп көзүң сүзүлдү. Эңгиредиң, кайран эл, эптей албай күчүңдү. Ойлонуп көрсөк, капырай, ордоңон бирөө чыкпады оң жоручу түшүңдү. Айнып кете жаздадың аракка салып күчүңдү. Курманбекти кубалап айдасаң да Аскарды, арманда бирок жүрөмүн, кузгун чокуп отурган кум төрүңө күйөмүн. Элге тийбейт жарыгы, эмнесине сүйөмүн? Айланайын, бу кумтөр алты кылым казсын деп, атпай журтум кор болбой, аманат жаным баксын деп, Айкөл, Манас калтырган ата мурас кен эле. Айдасаң кетпей айланган аркар жүргөн төрө эле, Арыстанбек, Калыгул апталап ырдап бүтпөгөн айдыңы артык жер эле. Кумунан алтын куюлуп, кулжасы жүрчү чууруп, аркырап аккан дайрасы ат чабым жерге угулуп. Бир көргөн адам кете албай айланып келчү бурулуп, карагайы тирелип катарлаш чуркап миңелик, көңүлүң көккө серпилчү көркүнө көздү жиберип. Алтынына кызыгып, ай түнөгөн кум төрдү абыке көбөш жайлады. Карасаң, көңүл тойгузган касиет урку калбады. Бүркүт жетпес аскасы бүлүнүп чыкты далдалы. Булагын аккан өчүрдү, мөңгүсүн бузуп көчүрдү. Аңкайып турбай, кыргызым, ачсаң боло көзүңдү. Тирүүлөй оюп жатпайбы олтуруп алып төшүңдү. Кайышып кетет кабыргаң, калкып жаткан кайран тоо калбайт окшойт шекилди. Кулпунуп жатчу кум төрүң кулжасы качып кур болду, кубарып өңү сур болду, карагай калбай чар болду. Кайсы бирин айтасың, караган жандар маң болду. Казганына жараша казыктай алтын артпады. Кай бирин жүрчү жериңди канадалык таптады. Катырып жатат булар деп, калкыңдан чыккан көбөштөр кайраларды мактады. Кимге айтасың муңуңду? Кулжаң төрдөн куулду, цианид төгүп жиберип, булгап турат сууңду. Каз өрдөгү аралаш качырды көлдөн кууңду. Уктабай турат кантебиз уу кошулган жуунду. Көрмөксөн болбой, кыргызым, көтөрчү бийик тууңду. Эки тартсаң үзүлсө эчең кулач арканды эштиргенден эмне пайда? Эл көрбөсө пайдасын келемишке кайдагы келбети артык кумтөрдү тештиргенден эмне пайда? Кыргыз, кыргыз дейсиңер, кылдай намыс болбосо, кимдигиңден эмне пайда? Жоготуп карап отурса, жорудай өзү кошулса, бийлигиңден эмне пайда? Аферистке кайдагы калтырыппыз алданып, калкым буга көңүл бөл, карап турбай жарданып. Өзүбүз алтын албасак, өндүрүшкө салбасак, жарып кете албайбыз жалаң эле мал багып. Алдамчыдан коркпостон алка жалка алышып, жемиңди бөөдө жедирбей, жетчү жерге барышып. Мындай болот деп айтып, мыйзамга такап чабышып, энебиздей кумтөрдөн энчибизди алалы. Ата мурас алтындан ажырап кантип калалы? Барс коонду чаңдатып, баардык атты айдатып, куржунга салып үптөтүп, сылай сылай жүктөтүп, бар алтыным кумтөрдөн артып алсак эмне болот? Аферисттен алтынды тартып алсак эмне болот? Эстесем, күйүп кетемин, тушагы да келишкен, эшиги да жарашкан, эртеңкиси көрүнбөй ээрден ооп бараткан эл болдукпу болбогон? Көчүгүн оюп жатса да, көтөрүп башын койбогон, убара тартып курган баш ушуларды ойлоном. Бирок. Башкалар башын катканда, кошулуп жеп жатканда, Кумтөрдү айтып кеп кылган, Канадага жедирбей алыш керек деп турган, колдош керек Садырды. Козгоймун деп Кумтөрдү, колуна кишен салынды. Бар болсоң, калкым, үн каткын, бага бербей жаныңды. Катуу тийди бийликке Канадага талатпай кагылайын Кумтөрдү, кайра алалы дегени, капыстан чыгып калат деп канчалардын жегени. Калкына күйүп, Жапаров комиссия түздүрүп, кумунда жаткан катылып, Кумтөрдүн сырын ачтырды. Экологияны буздуң деп, эми кайра кускун деп, Центерраны шаштырды. Кандай болуп кетет деп, Садырың казса түпкө жетет деп, айласы кетип, бийлигин абагына жаптырды. Ар кай жактан эл келип, Ала Тоо аянт толгондо, улутка тийсин Кумтөр деп улуу сөздөр болгондо, калкым, жакшы билесиң, калың элди бу Садыр капта деген жок эле. Акталыш керек акыры, анткени иши оң эле. Анан да бийлик айткандай, Максимдин үйүн атайлап басып алган жок эле, өз колунан тигинин сатып алган жок эле, нак акча берип башкадан ырас болчу алганы. Акыйкат соттор караса, анын да чыгат жалганы. Аябай ушул чекилик Садырдын атын өчүрүп, саргайып жазган эмгегин Сариев алды көчүрүп. Жыргап окуп турду го ЖКга барып көшүлүп. Кайсактабай, Темир, сен калп эле бекер танбачы, чеги болот ар иштин, чениң менен алдачы. Окшошуп турат жазганың, бечетине бечети, тамгасына тамгасы. Акылдуунун бири элең, артыңан бирөө түртсө да, андай ишке барбачы. Айлантпай башты анчалык, арабаң түздөп айдачы. Кабыргаңды сыздаткан кандай иштер болгонун, куу түлкүдөй Канада Кумтөрдү кантип соргонун комиссиясы Садырдын казып чыкты, билебиз. Ак мөңгүнүн үстүнө уу топурак төгүптүр, ушуга абдан күйөбүз. Жол бергендер бул ишке жооп берет деп жүрөбүз. Жапаров жазып чыкты го, энеси талак Центерра 260 тонна алтынды эритип эбак алыптыр. Кыргыз сага жетет деп, 1,5 тонна алтынды бизге бере салыптыр. Калыска сокур барса да, как эле түштө баарыңды алдаганы аныктыр. Алтыныңды Кумтөрдөн Аскар менен Курманбек аралаш жешип маарыптыр. Элестетип көрсөңөр, эңгезер тоодой бар экен, тоннасын санай келгенде 77 нак экен. Ошончолук күмүштү оңой гана Центерра оп тартып койгон турбайбы? Ошого болдук муң кайгы. Кантип жутуп жатканын кашайып эч ким көрбөптүр. Билмексен болуп, Канада бир мыскал күмүш бербептир. Комиссиялар мурунку катып элден жашырып, калкка чынын айтпады. Жалпыга муну жар салып, Жапаров жолдон кайтпады. Жыргатпайтып, Центерра ЖКдан далай какшады. Кумтөр десең, кубарып бүркөлө түшөт кабагы Салянова жанагы. Калкка күйгөн жан болсо, Кумтөрдүн сызып карызын билмексен болуп калабы? Болбосо жолуң болгур айда 1,5 миллиард акчаны списать этсе болот деп жолун таба салабы? Кубангандан Үсөнов калпагын көккө ыргаган, жогорку айткан акчаны жогото салып жыргаган. Колунан келбей эч нерсе, кокуйлап кыргыз ыйлаган. Акылдуусуң дайыма, ак үйдө бар чадыяр, аты болсо Данияр, өзү Нарымбайдын уулу. Көмүскөдөн бут тоскон көрбөдүк мындай кууну. Жапаров эми казат деп, жашырганды жазат деп, азапты тартар бекенбиз, аягы болот чатак деп, көшөгөнүн артынан көп салыптыр чууну. Ак үйдө кулак алтымыш, акыры минтип угулат. Кумтөрдү жешкен далайлар кусабызбы эми деп, куу түлкүдөй кубулат. Жанынан коркуп бул бийлик Жапаровду жасалма жапкан өңдүү туюлат. Чыгат тура акыры, чындык гана чыңырат. Абайласак, бу Садыр алтыныңды алдырбай, азуулуга чалдырбай, азапты тартып турганы. Акыры баары билинет, атпайга керек уулуңдун аман болсун бир жаны. Акыры баары билинет, атпайга керек Садырың аман болсун бир жаны.